Жеңичинен жегенди адат кылып, жетим тоонун желкесин да тилишти. Элеңдеген жепчутаар бул эки дос элден коркпой, өзүн өзү билишти. Нарын эли каршы экенин билишип, Ысык Көлдөн тыңызын жол салышты. Бөтөндөрдүн буйругуна баш ийип, жетим тоого акыры кол салышты. Жумурунун айынан бул эки жут жолдорду бөтөндөргө ачып берди. Жегендерин жашырып калыш үчүн жанталашып, жер сууну шашып берди. Бул экөө тымызын качып кетет. Башыңды лайга тыгып туруп, эл жериңди аяосуз тебелетип, башкаларга сени кул кылып туруп, жериңди берип жатса, оозуңду ачып унчукпайсың. Кайда кыргыз намысың? Торгой дагы өз уясын буздурбайт. Булганаарга аз калды го тарыхың. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат: камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Патреон баракчасын ачыңыз. Өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз — бул чындык үчүн салым. Ал эми биздин бонустар — бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPalди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.